Элдин айтымында ар бир айылдын WhatsApp группасына өзүңүз бар экенсиз да, ошол чынбы? Туппа туура. Ошол эл менен тыгыз болуш үчүн ар бир группага кирип алганбыз. Байланышып, көйгөйүн угуп, эл менен баарлашып турам да, өзүм чыгып. Өзүңүзгө түз чалышат турбайбы, э? Түз чалат. Анан мен тамашалап коем. Менин телефонум 24 саат иштейт. Каалаганда чаласыңар, мен маселени чечип берем деп ушинтип айтам дайыма. Сиз буга чейин түштүктө иштедиңиз да, э? Ооба. Эми бул ачык менталитетте бизде өзгөчөлүктөр бар. Буюрса, эми жана кыргызда жакшы сөз бар го: эл менен болсоң бийиксиң, элден калсаң кийиксиң дегендей, эл менен чогуу болуп, кылган ишиңин отчетун берип, анан айтылган суроо, көйгөйлөрдү убагында чечип, даана так айтсаң, элден айланып кетсеңиз да. Биз эми мен айыл өкмөт болуп иштеген кишимин мен 5 жыл, анан 7-8 жылга жакын замаким болдум. Ошо баскыч менен келатам, көйгөйлөрдү билебиз. Анан ошон үчүн бул мен үчүн кайра сүйүнүп атам мен ротация кылып ушундай жака алып келгенге. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин ушул нерсеси жакшы болду да. Анан баягы колдо бар алтындын баркы жок болуп эле, өзүңдө, өзүңдүн элиңде жүрсөң, бир аз бир топ сөздөр айтылат кээде, көбүрөөк иштеп калсаң дегендей. А бирок бул сыртка чыгып иштеген, бул өзүнчө бир башкача неме. Сиз үчүн чоң мектеп болуп атыптыр да, э? Буюрса. Ушул жерде сизге эң жаккан эмне болду? Ушу Көл калаасында жер болдубу, эл болдубу, эмне жакты сизге? Эми эл, баардыгы эле жакшы. Анан эми биз топурак алтын тоңуроюн деп мен ушинтип атап алдым башынан. Эл карапайым, анан түз сүйлөгөн, ачык айткан, бетик айтып, анан боло турган нерсени. Бизде орус кыял деп коет. Орус кыял. Анан ошону аткарганынын үстүнө түшкөндө, даана бетиң айтып мактаганды дагы, жамандаганды дагы ошо билген ушул. Бетке айтып, бетке мактайт, бетке бетке жаман. айтат. Жаманын да бетке айтат, жакшысын да бетке айтат. Ошол касиеттер жакшы. Анан албетте кереметтүү, касиеттүү көлүбүз жагат да. Ошонун жанында мына биз Тоң району туризм багытында өнүккөн, өнүгүп келе жаткан. Буга чейин этно жана эко туризмден өнүккөн. Бүгүнкү күндө ушу пляждарыбыз оңолуп, көлдүн жээктерине жаңыдан эс алуу жайлары салынып, заманбап, алар дагы заманбап салынган эме эс алуу жайларын куруп атабыз. Буюрса, мына жолубуз бүтүп атат, көрүп атасыз. Тоң районунда жүрөбүз.